Allah Taala'ga maqtoo şükürlerdi, Peygamberimizga salavatlarda aytıp sözümdü baştaymın. Manas tüvünü görüp çatasızlar, nazarınızlarda kuttu Ramazan berisi cananı alıp bargan Ulanbek Kılmırzaoğlu. Kımbattuu görüüçülör, Ramazan ayında turabız, oşo Ramazan ayı Kur'an ayı deyt, ankeni uşul Ramazan ayında bizdin ıyık kitebibiz Kur'an-ı Kerim tüşüp baştagan. Boljoldu 23 yılda etap etap, sürö sürö, ayat ayat bolup tüşüp baştagan. Oşon üçün dagı bul Ramazan ayın Kur'an ayı dep dagı aytabız da. Bugün oşol Ramazan'da Kur'an oku, degile Kur'an okunun faziletleri, paydaları, emne üçün Kur'an okuyuz degen sorulordun aylanasında mayak kılaylı dep jatabız. Al üçün bizge Manas Üniversitesi'nin Teologiya Fakültetinde kenje ilimi kızmatker Altınay Kurmanbekova Ejeke geldi. Ejeke, hoş gelipsiz. Salamasızbı, sizdin dagı Ramazan ayınız kut bolsun. Rahmat, hoş geldik. Barıbızdın Ramazan ayı kutlu bolsun. İnşallah Ramazan ayında tutkan orозоlorus kal bolsun. Kılgan ibadattarıbız, bergen sadakalarıbız bardığı inşallah Allah razıçılığı üçün bolup kal bolsun. Amin, amin. Koşulabız. Altınay ejeke aytsaңız degиле ошол биз эмне үчүн Kur'an окуюз, эмнеге Kur'an окушубуз керек? Ошодон баштап айтып берсеңиз. Негизи эле бул эң эле биринчи биз мусулман болгондуктан бул Kur'an китеп biz için bu baş tacımız, yol başçımız, bizge negizgi misalı kaysıl nerseler bolot, kaysıl nerseler bolboyt degen jaşoobuzdu körsötüp turgan bu kandaydır bir joldoochu, joloochu ушундай да. Анан ошондуктан эң эле биринчи биз Kur'an бул Kur'an Аллахтын сөзү. Эң биринчиден. Анан кийин негизи дагы айтат го, эгер Аллах менен сүйлөшкүң келсе, анда Куран оку депчи. Ошондуктан Аллахтын сөзү болгон үчүн бизге бул ыйык китеп катары Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аркылуу жөнөтүлгөн үчүн биз бул Куран китебин дагы окушубуз керек да. Анан бул Куран китепти окуу менен биз ибадат да кылган болобуз. Себеби биз ошо Аллах Тааланын сөзүн окуган болобуз. Аллах Таала бизге кандай буйруктарды жөнөткөн болсо ошол нерселерди билип ошол нерселер менен амал кылганга аракет кылабыз да. Башкача айтканда бул Куран бизге деген ушул жашообузда кандай мусулман болушубуз керек, кандай бир бирибиз менен мамиле кылышыбыз керек, ошол нерселердин баардыгы Куранда камтылган үчүн биз ошол Куранды окуйбуз. Анан дагы эң негизгиси ошол сиз айттыңыз Куран окуу дагы ибадат депчи. Куран окууда дагы сөзсүз биз дааратыбыз болуш керек. Себеби ибадат көбүнчө даарат менен аткарылгандыктан даарат кылып анан даарат менен таза абалда Куран окуйбуз. Анан дагы Куран окуу бул эмне? Куранды окуунун дагы бир артыкчылыгы биз ибадаттарда мисалы намазда дагы. Намазда дагы окуйбуз. Башка мисалы дуа кылганда дагы Курандагы аяттардан окуйбуз дегендей. Анан кийин Куранды окуу бул Аллахтын сөзү болгон үчүн бизге ыйык китеп катары берилген үчүн дагы биз ушул Куран китепти дагы өзүнүн эми адеби менен дагы окуйбуз да. Башкача айтканда сиз айтып кеткендей дарат алып мисалы дагы Kur'an okuyup atkan kişini sıylap дегендей başka nerseler менен алектенбей Kur'an okuyup atkanda атайын мисалы телевизорду коюп коюп Kur'an окубай дегендей анткени Kur'an'ga болгон биздин сый урматыбыз Аллахка болгон дагы сый урмат катары кабыл алынат да. Ооба, демек бул жерде дагы ошо адеби менен өзүнүн тартиби менен окуйбуз. Анан дегиле баягы бизде Аллах Тааланын өзүнүн ысым сыпаттарында Рахим, Рахман, андан кийин Хаким деген дагы бир ысым сыпаты бар. Бул Аллах Таала бир буйрук кылса, биз албетте мусулмандар ал буйрукту эмнеге жиберди, эмне үчүн дебестен биринчи этаптан аткарабыз, милдет жана аткарабыз да. Бирок ошентсе дагы Аллах Таала буйрук кылган, Аллах Таала бизге жиберген ар бир жакшылык пендесине жиберген ар бир буйрук болсун, тыюулар болсун аркасында хикматтар, пайдалар бар эмеспи? Мен эми суроом мындай болот. Куран окуунун пайдалары кандай? Куранда кандай деген же Пайгамбарыбыздын сүннөтүндө алымдардын тажрыйбасы же сөздөрүнөн дагы айтып берсеңиз. Негизинен жана Куранды эмне үчүн да окуйбуз дедик биз. Анан кийин Аллахтын дагы эң эле биринчи буйругу бул окуу деген болгон да. Башкача айтканда биз эң эле биринчи Аллах бизге буйругандыгы үчүн дагы окуйбуз.
Kur'an kitabınçe. Anan Kur'an kitabın fazilettüülüğü, faydalılığı jönünde söz kete turan bolsoq, negizinden paygambarıбыз көп деген хадистерди айтып кеткен. Анан эң эле башында, мисалы, мындай хадисин айтсак болот, эң силердин эң жакшыңар Kur'an'da üyrengön jana üyretkendir dep. Başkaça aytkanda Kur'an'da üyrengön jana üyretken adamdar Allah'tın aslında dağdağı mınday artıkçılıktuu bolup esептелет десек да болот. Анан кийин ошондой эле хадистерде айткан Kur'an'dan eğer bir tamga окуй турган болсоңор, ал силерге анын собу 10 соп берилет депчи. Эң эле аз болгон 10 соп берилет дейт, бирок эң мындай көп болгон жери 700 дейби, ушундай берилет дейт. Анан кийин мисалы бул жерде деген алиф лям мим бул бир сөздү айткан жокмун. Алифке өзүнчө, лям тамгасына өзүнчө, мим тамгасына өзүнчө соп берилет дейт. Башкача айтканда, ар бирин эсептей турган болсок, мисалы алиф лям мим деп айтуу менен биз 30 соп тапкан болобуз да. Эми бул мисалы сан жактан караганда ушундай болушу мүмкүн. Мисалы Куранда канча деген аят бар? 6200 ар кандай эмелер пикирлер. 6000ден көп десек болот. 6000ден көп. Эми ошону эң эле аз дегенде 10го көбөйтө турган болсок, ошондо 60000 бул аяттарды эсептегенде да, тамгалар деген ал жакта аябаганда көп да. Демек биз мисалы Куранды Фатихадан баштап Нас сүрөсүнө чейин окуу менен көптөгөн миллиондогон соопторго ээ болот экенбиз да. Кээде минтип дагы айтып коюшат го, эгер сен миллионер болгуң келсең, мисалы бул дүйнөдө анан акыретте дагы мисалы миллионер болгуң келсең, анда Куранды баштан аягына чейин оку депчи. Бирок бул дагы мындай нерсе эмес, биз жалаң эле мындай математикалык жактан карашыбыз керек да. Мисалы, мисалы ар бир тамга 10 сооп алат кеп, демек мен Курандын башынан аягына чейин окусам миллиарддан сооп алам. Демек мен акыретте кандайдыр бир мындай күнөөдөн же болбосо тозоктон кутулуп кетем деген нерсе болуш керек да. Бул жерде пайгамбарыбыз дагы эме кылып кеткен, айтып кеткен негизги окуу бул Куранды мисалы баштан аяк арабчасынан жөн эле окуу эмес. Бул нерсени Куранды түшүнүү менен окуу жана ошондой эле ошону түшүнгөнүбүздү биздин жашообузда пайдалануу да. Эң негизги бизге ошо Курандын Куран окуунун пазилеттүүлүгүн айтып атканда ошо Куранга көбүрөөк маани бергиле, көбүрөөк окугула, анан көбүрөөк ошол менен амал кылгыла деген нерсени бергиси келген да. Анан кийин пайгамбарыбыз да өзүнүн убагында негизи эле ошо хатым түшүрүп турган экен. Хатымды деген 3 күндөн аз түшүрбөчү экен да. Башкача айтканда 2 күндө 1 күндө түшүрүү болбойт. Жакшы эмес деген да. Андан көбүрөөк түшүр, көбүрөөк күндө түшүрүп бүткөн жакшы деген. Эмнеге дегенде бул 3 күндүн ичинде сен окуган нерсеңди түшүнөсүңбү? Же түшүнбөй эле жөн эле окуп койдуңбу? Сен эгерде түшүнбөй туруп окуган болсоң, ал нерсенин пайдасы деле жок деген сыяктуу болгон да. Ошон үчүн биз Куранды окууда дагы жалаң эле мисалы мынча сооп берет экен, демек ушунча окуйюн, көп-көп хатын түшүрөйүн деген ниетте эмес. Ооба, түшүрсөк дагы жакшы, ага сооп берилет, бирок ошо менен катар биз маанисин да окуп, түшүнүп амал кылганга аракет кылышыбыз керек да. Анан кийин дагы пазилеттеринен айтылат, Куран бул бизде акыретте шапаатчы болот депчи. Ким Куран окуп, ошону жаттап, ошол менен Куран менен аяттар менен амал кылган болсо, Куран бизде акыретте шапаатчы болот. Анан кийин дагы айтылат, ким бул дүйнөдө Куранды жаттап, окуп, аны менен амал кыла турган болсо, ошол жаттаган хафыз, кары адамдын ата-энесине бейиштен бул жактагы күндүн нурунан дагы нурдуу болгон тажы кийгизилет депчи. Бул деген эми биздин ошол Куранды окуп, болушунча түшүнүп, аракет кылып, ошол менен амал кылышыбызга дагы да болсо бир эме болуш керек. Мотивация. Ошо. Анан да бир айтып кетейин. Анан негизи дагы мындай жактан дагы карай турган болсок, Куранды окуу бизге бул эс тутумубузду жакшыртат дейт. Себеби дегенде биз негизинен кириллицаны окуганда солдон оңго карай окуйбуз го. Арабчаны оңдон солго карай окуган үчүн биздин мээбиздеги мындай нейрондук клеткаларыбызга башкача бир көнүгүү болот экен дагы, анан кийин ошол эс тутумубузду жакшыртат экен.
Анан кийин бирок негизи эле Курандын фазилеттүүлүгүн айтып отурсам, көп, бирок мен ушулунчасына гана токтолуп кетсем жетиштүү болсо керек. Анан жанакы айтып өттүңүз го, ошол Куранды жаттаганга, Куран окуганга өзүнө, ата-энесине тажы кийгизет депчи. Анан ошол көптөгөн мусулман өлкөлөрүндө баягы Куран жаттаган биздин кыз бир туугандарыбызга, кыздарга көбүнчөсү баягы Куранды жаттагандан кийин тажы кийгизип бир ошол жактан алынган да бул акыры ошол хадистин негизинде. Анан ошол эле иш чара биздин факультетте дагы болот. Эми албетте бизде жаттагандарга, толук жаттагандарга билет, бирок Куран окуп баштагандарга дагы ошондой бир иш чара кылып, бул албетте башкача сезим болуш керек, ошолорду. Башкача сезим. Биз мындай деген окуучуларга, студент кыздарыбызга дагы да бир мотивация катары болсун деп ушул нерсени уюштурганбыз да. Анан кийин бул нерсени уюштуруу менен мындай өзүнүн дагы бул дүйнөдө мисалы тажы кийүү кандай бизге эмоцияны тартуулайт, өзү мындай бул дүйнөдө жашап көрсүн, анан кийин ошол сезим кандай болсо акыретте мындан дагы жакшысы болот деген ниетте ошол тажы кийүүбүздү аз эми уюштурабыз да. Анан кийин биз негизинен Куранды жаттагандарга эмес, толук жаттагандарга эмес, Куранга түшкөндөргө, алипени бүткөндөргө ошентип мындай мотивация катары беребиз да, шыктандыруу катарычы. Башкалар балким айтышы мүмкүн, эмнеге жаттагандарга бербейсиңер депчи. Себеби дегенде биздин программада андай нерсе жок, толук жаттоо дегенчи. Бирок албетте толук жаттаса негизи жакшы болот. Бирок кийинки эмелерде дагы убакыттын өтүшү менен дагы мисалы балким Куран жаттагандардын, Куран окугандардын азайып баратпайбы барган сайынчы? Жаттагандар, окугандар ошого дагы мындай кандайдыр бир шык болсун деп, шыктандыруу болсун деп дагы биз ошол нерсени уюштурганбыз да. Чындап эле мен ошол тажы кийүү аз эми мындай теледен дагы көрүп калдым, баягы Куран жаттагандарданчы, бир нече араб өлкөлөрү, мусулман өлкөлөрүндө бар. Анан биздеги ошол тажы кийүү аз эми да кыскача көп болгон. Албетте чындап эле ошо сиз айткандай бир руханий бир нерсени алат, атмосфераны сезип, ага чейин Куран окуу менен башталып, ошол Куран окуунун фазилеттери, жаттоонун фазилеттери өзүнө, үй бүлөсүнө, жакындарына шапаат кылуусун бергенде ошол нерсени алат да. Анан деги эле дагы бир аз баса белгилеп кетсеңиз, мисалы Куранды толук биз эми албетте биякта Куран окууну жалпы айтып атабыз да, бирок Куранды дагы толук жаттаганга дагы толтура ошол бизде кандай десем сүйүнчүлөр бар да пайгамбарыбыздын хадистеринде Куранды толук жаттаганга. Толук жаттаганга жанагындай жакшы сыйлыктар берилет деген. Анан кийин негизи эле пайгамбарыбыз ушул нерсени эме кылып кеткен да, мындай Куран жаттагандар Куран жаттагандардан дагы мындай бир аз болсо артыкчылыктуураак депчи. Анан эми ошондой эле мисалы акыретте тажы кийгизилет, анан Куран жаттагандарга Куран кийин акыретте шапаатчы болот деген сыяктуу нерселерди айтып кеткен. Ооба, анан бирок жана айткандай эле Куран жаттаган жакшы, бирок Куран менен Куранды жаттап амал кылган андан да жакшы. Эми ал Куранды жаттоо биринчи этапта да, биринчи алем. Экинчи этабы ошону Куран ичиндеги баалуулуктарды, Курандын адеби менен, Курандын ахлагы менен ахлактануу, ал эң негизги максаттуу этап. Анан мындай эле карап турган болсок, бул биздин динибиздин, биздин китебибиздин өзгөчөлүгү да десек болот да. Мисалы башка деле китептер бар, башка ишенимдердин, диндердин, анан аларда биздегидей Куран жаттоо жарыштары жок болсо, бизде ошол Куранды жаттап эле тим болбостон ошону канчалык деңгээлде мыкты жаттадыбы, же болбосо Куранды кооз окуу деген мисалы тартил, же болбосо баягындай кооз окуу боюнча дагы ар кандай эл аралык жана республикалык ар бир аймактын ушундай сынактары дагы бар да. Бул дагы биздин динибиздин, биздин китебибиздин өзгөчөлүгү да. Анан азыр эми Рамазан айында турабыз. Алтынай эжек, анан жана да бир аз айтып өттүңүз го, пайгамбарыбыз хатым кылган депчи. Хатым деген сөз эми бул Куранды толук окуп чыккан деген сөз да. Анан пайгамбарыбыз Рамазанда Куранга болгон мамилеси кандай эле, анан биз эмне кылышыбыз керек азыркы күндө, биздин милдет? Негизи эле Рамазанда Куран
түшүп бүткөн үчүн Куран аяттары 23-жылда түштү, анан кийин Рамазан айында түшүп бүтпөдү. Ошондуктан бул Рамазан айы дагы башкача айтканда Куран айы деп да коёбуз да. Демек бул жерде Рамазан айында дагы көбүрөөк. Эми буга чейин деле Куран окуй беребиз, бирок Рамазан айында дагы көбүрөөк окуп, көбүрөөк түшүнгөнгө аракет кылганыбыз жакшыраак деген да. Анан кийин пайгамбарыбыз бул негизи Рамазанда Жабраил алейхиссалам экөө мукабиле деп коет. Каршы-каршы отуруп бир-бирине ошол мисалы жыл сайын, ар жыл сайын Рамазан айында ошол түшкөн сүрө аяттарды бир-бирине айтышкан экен да. Окуп берген. Окуп беришкен. Ошо менен дагы хатым түшүшкөн экен да. Анан кийин ошол биздин пайгамбарыбыздын сүннөтүн аткаруу ниетинде биз дагы ошо Рамазан айында мисалы бизде дагы мукабилелер болуп турат. Хатымдарды түшүрүп турсак дагы жакшыраак да. Анан кийин мен өзүнчө дагы мындай кошумча айта кетмекмин. Ошол хатым дагы түшүрүшүбүз керек. Анан Рамазанда дагы биздин мындай ниетибиз болуш керек го дейм. Кыргызчасын мисалы биз кыргыз болгондуктан арабчаны окуйбуз, өзүнчө мындай айтылган сооптурга ээ болобуз, бирок кыргызчасын дагы окуп түшүнүүгө аракет кылышыбыз керек го дейм. Анан кийин негизи жана пайгамбарыбыз айтып кетпедикпи, Рамазанда 3 күндөн баштап эми хатым кылган депчи, 3 күндө кылган же болбосо 10 күндүн ичинде алган аалымдар дагы ушундай болгон экен. Бир жумадын ичинде бир хатым түшүргөн, 3 күндүн ичинде бир хатым түшүргөн аалымдарыбыз болгон экен. Биз дагы эми окуганыбызга жараша 3 күндө түшүрбөсөк дагы Рамазан айында 30 күн болсо күнүгө бир парадан окуп Рамазан боюнча бир хатым түшүрсөк болот. Башкача айтканда Куранды бир жолу Фатиха сүрөсүнөн баштап Нас сүрөсүнө чейин окуп бүтсөк болот да. Аны бүткөндөн кийин, хатым бүткөндөн кийин өзүбүздүн жүрөгүбүздө кандай дуалар болсо, жакындарыбызга болгон дуаларыбыз болсо ошолорду кылып амал ошол нерселер менен амал кыла турган болсок дагы мындай дубаларыбыздын балким дагы кабыл болушуна дагы себепчи болот дейм да. Демек биз ошо Рамазанда дагы эң Рамазандын артыкчылыгы биз ошол 30 күн же 29 күндөй эле ошондо Куранды толук окуп чыккан сактагы жакшы. Бул жакшы мустахаб сүннөт ибадат. Анан эгерде окуй албасачы мисалы ошону окуй албаган адамдар кандай кылыш керек, эмнелер кылыш керек, же угуш керекпи ошол окугандарды? Сиз айттыңызго мисалы мечиттерде албетте тарабих намазда ошол Куранды хатым кылган жерлер бар, же болбосо азыркы учурда айымдар же бир борборлордо же мечиттерде дагы ушундай программалар бар эмес мисалы бизде дагы. Сиз айтып кеткендей ошо бизде мисалы мечитте жыл сайын Рамазан программасы болуп турат. Ошол программанын алкагында 30 күн бою мукабиле жанагындай пайгамбарыбыздын Жабраил алейхиссалам менен бир бирине окучу деп атпы, хатын түшүрчү деп. Ошол сыяктуу бизде дагы мисалы Куранды окуган биздин окуучуларыбыз же болбосо устазаларыбыз барат, күнүгө бирден пара окушат, хатым кылышат. Башкача айтканда анан кийин ошол арабчаны билгендер Курандан окуп мындай алар менен кошо ээрчип окушат да. Ошол дагы хатымга ошентип хатым кылса болот. Эгер арабчаны билбесе жок дегенде эми буга чейин деле негизи аракет кылса болот, бирок Рамазанда өзгөчө аракет кылгысы келатса Куранды такыр түшүнбөгөн, билбеген боло турган болсо анда эң эле башта ошо алипеден баштаса болот, тамгалардан. Жок, аны дагы кыла албайм же шарттар болбой жатат десе, бирок азыр шарттар аябай эле көп да. Себеби дегенде Куран окуткан, тамгаларды үйрөткөн курстар чыгып кетти да. Ошолордон эле үйрөнө алса болот. Эгер жок, кандай дагы кыла албайм десе, анда Курандын маанилерин окуса дагы пайдалуу болсо керек. Себеби айтат го, негизи Куранды ошо сахабалар деле ушинтип кеткен го, мурун Куран жаттаганда биринчи амал кылышып анан кийин жатташкан экен да. Биз дагы мисалы жаттардан мурун же болбосо арабчаны үйрөнөрдөн мурун эң эле биринчи кыргызчасын окуп түшүнүп ошол нерсе менен да амал кылсак биз үчүн ал жеңиш болот да. Же болбосо ошол баягы Куран окуу айтып атпайсызбы, биздин мечитте дагы жыл сайын уланып жатат, азыркы учурда да Рамазанда. Ошол жака келип такыр окуганды билбесе дагы жөн эле укса дагы ал албетте Куранды окуу дагы уккан дагы ошондой сооп алат эмеспи? Аны такыр эле окуй албаса дагы ошону укса дагы болот экен да. Анан чындап эле дагы бир өзгөчөлүк, биз ошол Куранды мисалы
Bizdin işenimizde, Ahlı Sünnet Vel Cemaat'ın işenimde Kur'an okusak, anan bizdin ötkön jakındarıbızga, çoŋ ata çoŋ enelere üzge dağı bağıştasak bolot emes be? Bul jaatta dağı aytsaŋız. Ооба, албетте, негизи эле Куранды окугандан кийин бир пара окуйбузбу, же болбосо бир хатым түшүрөбүзбү? Анын аягында биз эми атайын дуа кылабыз, хатым дуасы деген бар да. Ал жерде деген ошол бизден мурун өтүп кеткен мисалы пайгамбарыбызга, сахабаларыбызга, момун энелерибизге, анан кийин жакындарыбызга өтүп кеткен тууган туушкандарга соун багыштасак болот. Бул жагынан дагы демек Курандын артыкчылыктары бар экен. Вактыбыз дагы аягына чыгып баратат. Ошол Куран окуу боюнча, Куранды окуу же Куранга түшүнүү боюнча акыркы мындай насаат кеңештериңизди айтып кетсеңиз. Акыркы айта турган негизги кеңешим ошол Рамазан айында болушунча бул Рамазан Куран айы болуп аткандан кийин Куран менен тыгыз байланышта болгонго аракет кылалы. Анан кийин Рамазан айында ошол Куранды хатым кылабыз. Эгер арабча окуганды билсек, болушунча бир хатым бир жолу окуп бүткөнгө аракет кылалы. Анан кийин эң негизгиси мисалы кичинекей сүрөлөрдөн деле баштап маанисин, тафсирин окуп ошол нерсеге аракет кылалы, амалга ашыралы демекчимин. Себеби дегенде ошол Куранды айтып кеттик го, негизгиси бул дүйнөдө жашоо, амал кылуу деп. Ошол Рамазанда дагы да көбүрөөк Куран менен байланышып эме кылсак, соопко дагы ээ болобуз. Ошондой эле амалга ашыра турган болсок, анда биз үчүн мындай чоң жеңишке, ийгиликке жеткен болобуз деп ишенемин. Анан кийин ошо орозодо Куранды жакшылап окуп, билбей турган болсок үйрөнүп, анан кийин кыргызчасын сөзсүз окуп, түшүнүп, амалганга кылганга аракет кылалы демекчи. Чоң рахмат. Буюрса ошол Куран окуган, Куранды түшүнгөн адамдардан кылсын дейли. Сиздин да дуа тилектериңизге кошулабыз. Сиздин айткан акыл насааттарыңыз, насихаттарыңыз дагы өз барегине жеткен, жетишине тилектешибиз. Чоң рахмат сизге дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз ошо Рамазанда Куран окуу деген теманын тегерегинде сухбат кылдык. Ооба, ушул Куран китебибиз биздин эң биринчи булагыбыз, Куран китебибиз бул Рамазан айында бизге түшкөн. Аны ошол болжолду 23 жылда этап-этап, сүрө-сүрө, аят-аят менен болуп бизге келип пайгамбарыбызга түшүп баштаган. Анан пайгамбарыбыз дагы ошол Рамазан айында мукабара деп коет, Куранды хатым кылып, анан Жабраил периштеге дагы окуп берип, бири бири менен ушундай нерсени аткарган. Ал бизге ошол мустахаб сүннөт иш болуп калды. Ошо пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өткөндөн берки, мына болжолду 14 кылымдан бери бул иш, бул жакшы жөрөлгө уланып келип жатат. Азыркы учурда дагы биздин аймакта дагы бул нерсе уланып жатат. Жана ошол менен биргеликте тарабих намаздарында дагы хатым менен окуу дагы адат бар. Бул биздин чөлкөмдө бул дагы жакшы нерсе. Анан ар башка мечиттерде кээде хатым менен окулган тарабилер бар, кээ бирлери кыска сүрөлөр менен. Ар бир адам өзүнүн убактысына, өзүнүн деңгээлине жараша мисалы ошолорду тандап окуса болот да. Эгерде мисалы убактысы кенен болсо, Куран окканды билсе, түшүнсө, көптөгөн биздин бир туугандарыбыз ошо хатым менен окулган тарабилерге дагы барса болот. А эгерде андай болбосо, жөнөкөй кыска сүрөлөр менен окулган тарабихтерге да барса болот. Анан Куран окууда чындап эле Куран өзгөчө бир китеп. Ар бир окуган сайын түшүнбөсөк дагы албетте биз соо алабыз, түшүнбөсөк дагы биз ар бир намаздарыбызда Куран менен окуйбуз. Бул эми албетте биринчи этабы да, ал эми эң негизгиси, эң жакшысы ошол окуу менен бирге анын маанисин, мазмунун дагы түшүнсөк бул албетте максатка ылайык. Ошо Рамазан айындагы бир эми жыл сайын бир эле жолу келет, анан ошо Рамазан айына дагы программа кылып Куран окканы билбегендер үйрөнүүгө аракет кылсак болот. Ал эми окуп билгендер анын маанисин түшүнүүгө, тафсирлерин же котормолорун окуганга дагы далалат кылсак жакшы болот. Себеби бул Рамазан айы өзгөчө ай болгондуктан бул айда кылган ибадаттарыбыз, башка берген садакаларыбыз, жардамдарыбыз, ошол эле Куран окуганыбыз дагы сооптору эселеп болот. Бул эми өзгөчө руханий ай болгондуктанчы. Анан дагы биз
Bul Kur'an okuu menen dagı biz jogoruda da basa берилип кеттик. Башка элдер, башка диндерге салыштырмалуу дагы бизде ошол Kur'an жарыштары дагы бар да. Kur'an жарыш толук жаттоо боюнча, анан кийин көркөм окуу боюнча дагы бул ислам дининин же биздин Kur'an китебибиздин өзгөчөлүктөрдөн бириси. Анан албетте биздин бул Kur'an бизге жазылуу түрүндө ошо пайгамбарыбызга түшкөндөн баштап жазылуу түрүндө мутаватир жолу менен бизге келип жетти. Бул биринчи жазылган, ал эми ошону менен бирге эле фонетикалык жактан дагы пайгамбарыбыз кандай окуса, андан кийинки сахабалардан баштап биздин убакка чейин кантип окулгандыгы дагы бизге үндүк жактан, фонетикалык жактан дагы бизге келип жетти. Бул жагынан дагы биздин китебибиз өзгөчө. Эми биз дагы кийинки урпактарыбызга ошол Куранды окуган, түшүнгөн, анан Курандын адеп ахлагы менен ахлактанган, Куранды дагы өзүбүзгө жашообузга алып келип, жана биздин балдарыбызга, кийинки урпактарга өткөрүп берген инсандардан кылсын деген аруу тилектер менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Алып баруучулук кызматта Уланбек Калмырза уулу болдум. Бүгүнкү биздин конокто Алтынай Курманбекова эжекебиз болду. Эмки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.